Менин атым Екатерина Евгеньевна. Мен 39-мектепте иштейм, Бектурсун Алымов атындагы. Мен үчүнчү, биринчи класска сабак берем. Балдар орусчаны билбейт, ошолор, ата энелер мага рахмат айтат да. Мен орусча сүйлөсөм, алар түшүнбөйт, а если мен кыргызча сүйлөйм и орусча сүйлөсөң, например, алма да, яблоко, потом кайра сурайм да, «Это что?» десе, они же будут отвечать: «Это яблоко». Уже түшүнүп калат да, потому что и кыргызча, и орусча айтып койдум да. Күйөөм да бар меники, күйөөм кыргыз. Үйдө мен, например, кыргызча сүйлөйм, ал орусча сүйлөйт да. Мен айтам да күйөөмгөчү: «Ай, орусча сүйлөбөчү, кыргызча эле сүйлө». Ал такой: «Мейли, мейли, кыргызча сүйлөйүн», — десе, кайра 5 мүнөт өтөт, кайра орусча сүйлөйт. Мен айтып атам: «Эй, биз кыргызбыз, кыргызча сүйлөйбүз», — деп. Ошо бүт традицияларды бүт билем да. Беш бармак жасап берейин, боорсок жасап берейин, бүт баарын сурасаң, бүт баарын жасап берем да.